Бул тегеректеги турган курткалардын баарысы 1300дөн. Бизде зимний обувьтардын баардыгы 1500дөн, сумкалардын баарысы 1000 рубльден болуп жатат. Бул жерде турган спортивный шымдарыбыздын баарысы 1000 рубльден болуп жатат. Могул жерде турган шымдарыбыз бул жерге чейин 1300дөн. Бул жердеги стили рубашка, ветровкабыз болгону 500 рубльден. Бул жердеги толстовкаларыбыз начес, без начестор баардыгы болгону 1300дөн. Саламатсыздарбы, Алсу медиа каналынын катталуучулары! Мен бүгүн дагы Семеновская метродогу Вельяминовская алтынчы үйүндө жайгашкан Мади Шоп дүкөнүнө келип калдым. Бул жакта кечээ күнү бизде прямой эфир болуп, ошол прямой эфирден белек ээлерин тандап алып, белектерин бердик. Кудай буйруп, насип кылса, алар өздөрү келип алып кетишет. Жана ошондой эле ошо белектердин берилгенин сиздер Мади Шоп дүкөнүнүн Инстаграм баракчасынан, историясынан көрө аласыздар. Мен экранга жазып койдум жана Мади Шоп дүкөнүнүн номер телефонун да жазып койдум. Анан биз ушул видеого кийинки пятница күнү, кудай буйруп, насип кылса, кийинки пятницадагы прямой эфирден биз оюн ойнотуп жатабыз. Ал оюндун шарттарын сиздерге айта кетейин сразу. Сиз ушул видеого лайкты басасыз, подписканы басасыз каналга жана ошондой эле жакшы комментарийди жазасыз, болгон группа контакттар менен бөлүшөсүз. Ошонун баарын скриншот кылып, аягы 1009 номериндеги WhatsAppка полный жибересиз. Ошонун баарын биз кийинки пятница күнү прямой эфирден тандап алып, ким тапшырмаларды так аткарган болсо, ошолордун арасынан эки адамды тандап алабыз. Бирөөсүнө косметика бокс, экинчисине двойка юбкасы менен, асты үстү менен трикотаж берилет. Андыктан каналга катталып, лайк басып, биз менен бирге болуңуздар. Андан сырткары дагы бир жолу айта кетейин, кийинки пятница күнү прямой эфир жөнүндө катышуучулар, сураныч, комментарийге жазып коюңуздарчы, саат канчада сиздерге ыңгайлуу, ошого карап биз эфирди баштайбыз. Саламатсызбы, эжеке? Саламатчылык, куш келипсиздер биздин магазинге. Ассалому алейкум, биздин Алсу медиа каналынын катталуучулары! Урматтуу мекендештер, Мадишоп дүкөнү эртең мененки 10дон кечки 10го чейин иштейт. Жана ошондой эле Мадишоп дүкөнүндө доставка дагы бар, до метро 200 рубль. Андыктан доставка дагы заказ кылсаңыздар болот. Ушул Мадишоп дүкөнүнө чалсаңыздар, сиздерге WhatsAppтан сүрөткө тартып жиберишет жана ушул жерде курьер жигиттер жеткизип беришет метрого чейин. Андан сырткары азыр ушул дүкөндүн баарын бизге ушул Мадишоп дүкөнүнүн негиздөөчүсү Өлмаскан эжем тааныштырып өтсүн. Ооба, бизде азыр сонун скидкалар болуп жатат. Азыр скидкалар менен Алсу экөөбүз чогуу баарысын көрсөтүп беребиз. Алсу, бизде азыр мындай болгон сонун трикотаж юбкалары менен двойкаларыбыз болгону 1500 рубльден болуп жатат. Ух ты! Ушулар эле же баардыгы ушул жердеги? Жок, ушул жердегилердин баарысы эмес, бул мына этот только двойка юбкасы менен. Моундай болгон трикотажный двойкаларыбыз болгону 2000 рубльден болуп жатат. Мына караңыздар, моундай болгон сонун скидкалар, как раз жаз келатат, алыңыздар. Булар да түрүнөн сонун. Тандап тандап. Замок, без замок. Булар, эже, стандарт кетеби же? Размерлери стандарт. Стандарт, э? Ошо скриншот кылып алып келе бериңиздер же болбосо доставка заказ кылыңыздар. Булар стандартный размер, баарыңыздарга туура келет. Ооба, баарыңыздарды магазинден күтөбүз. Ошондой эле бизде дагы жакшы жаңылык: бул жерде турган курткаларыбыз баарысы 1300дөн. Ушунун баары, эже? Баары 1300дөн. Ух ты! Мына караңыздар, ушул жерде турган, ушул тегеректе тургандын баары 1300дөн. Бул курткаларыбыз деле 1300дөн, размерлери бар. Ушул жерден Расцветкалары вот бежевый, хаки, черный цветтери бар. Ошондой эле моундай болгон осенний вариантта курткаларыбыз болгону 1300дөн. Мына караңыздар, бул жерде азыр калыңы да, жукасы да подряд бар. Ушунун баары 1300дөн. Андыктан тандап тандап алып кетиңиздер, жетишип калыңыздар, аз калды, курткалар аябай аз калыптыр. Баарыңыздарды күтөбүз магазинден. Болгону 1300дөн. Сонун, сонун, эжеке. Алсу, бул жерде тоголоктогу илинген курткалар гана 1300дөн. Иногда болуп калат экен түшүнбөөчүлүкчү, силер 1300 дедиңер эле деп. Скидка болгон курткалардын баарысын ушул тоголокко илип койдук. Мына сиздерге ушул жерден да айта кетели, мына ушул тоголок Төгөрөктүн. Ушул төгөрөктүн үстүндө илинип турган. Ушул тегеректин. Анда ушул тегеректе илинип турган курткалардын баардыгы 1300дөн. Келип алып, мына шубаны 1300 деп жүрбөңүздөр, эй, сразу айталы. Мына, эже, шубалар аз калыптыр го аябай эле. Шуба аз эле калды. Мәссага, шуба алчулар жетишип калгыла, акыркылары. Башка келбейт пока быйыл. Ооба, быйылкы сезон бүттү. Ооба. Андыктан акыркы айлар кийип калыңыздар. Буюрса, уже мына жазга акырындап өтүп атабыз, эжеке. Ооба, дагы бир жолу айтайын, ценалары 1300дөн. Ух, сонун экен. Ооба. Цвети да вообще яркий, сонун экен, такой весенний. Мынакей, более скромный кийүүчүлөргө. Бул зимний курткабыздан деле үч эле штук калган. Буну дагы 1300гө коюп койдук, размери бар, сурап. Ошондой эле буну дагы 1,5дан сатылган, 1300гө түшүрүп койдук. Будан дагы үч эле штук калыптыр, бул цвети. Ошондой эле бизге дагы тренчтерибиз поступление болду. Тренчтерибиз, булардын баалары 2800дөн экен. Ух ты, буларда ар кандай цветтери бар экен, караңыздар: черный, кофе, хаки, голубой. Модельдери дагы разный, размерлери бар 42ден 56га чейин. Ошондой эле теди пальтолорубуз дагы аз калган. Булар азыр скидка менен 3500дөн болуп атат, өзү 4000ден сатылган. Андыктан шашылыңыздар, аябай аз калыптыр. Может, кийинки жылы мындай вообще скидка болбошу мүмкүн. Может, ооба. Анан дагы бизде спортивкаларыбыздын түрүн чыгардык. Ух ты. Булар клеш шымдары менен, жок, шымдары менен. Юбка көрүнүп кетти. Мына караңыздар, бул спортивныйлар да түрүнөн келиптир. Ооба, жаңы поступлениялар аябай көп болду. Мындай чоң размерде дагы бар экен. Ох, мобу сонун экен. Да, молодежный, 2800дөн. Спортивкалардын деги эле түрү көп бизде аябай. Түрүнөн, мына караңыздар, булар дагы клеш. Ооба, клеш шымдары менен. Оронгон айымдар үчүн моделгон сонун жоолуктар дагы бар. 2800дөн экен бул двойкалар. Ошондой эле бул двойкабыз единого размерде, пекин фабричный, 3500. Медина айтмакчы, гап жок. Гап жокпу? Гап жок деген. 2500дөн. Спортивкалар. 2500дөн. Место жок прям. 2500дөн. Булар 2000ден болуп жатат. Булар более молодежный экен, э? 2000ден. Көрдүңүздөр, ар кандай расцветкалары бар. Эже, азыр аябай көбү еще пальто сурашат. Пальто. Пальтолор дагы бар. Ооба, чекесинен көрсөтө кетели аларды дагы. Булар скидкада 2000ден. Булар гап барлар. Көрдүңүздөр, эгерде кандайдыр бир ушул эже көрсөтүп аткан спортивныйлардын бири жагып калган болсо, скриншот кылып алсаңыз болот. Ушул видеону скриншот кылып жиберип койсоңуздар, сиздерге кааласаңыздар доставка менен заказ кылыңыздар, кааласаңыздар ооба, бул жерде өзүңүздөр келип алып кетиңиздер. Да, спортивныйлерибиз 1500ден баштап 2500ге чейин. Ошондой эле пальтолорубуз бар. Пальтолорду мурункусунда дагы 4500дөн, аябай сонун качестводо, түлөбөйт, ткандары дагы аябай жакшы. Караңыздар, булардын да цветтери көп, ар кандай түрлөрү. Мына расцветкалары, сонун цветтери бар. Ошондой эле моундай тренч модельде бар, 56га чейин размер. Эң сонун. 4000 бул. Пальтолор бар. Азыр как раз эми бир айдан кийин жаз келет. Бирок быйыл кыш теплый болду. Осенний курткаларыбыз бар. 2500дөн. 2500гө осенний куртка табыш кыйын Москвада. Туура. Караңыздар, жеңил. Ооба, аябай жеңил, прям удобный кийгенге. Булардын ар кандай цветтери, түрлөрү. Буларда стандартпы же размери барбы? Жок, размерлери менен. Келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Бул курткабыз деле 2500ден. Булар түр модельдери. Бул курткаларыбыз бар. 2500ден. Мына караңыздар, булар да осенний курткалар 2500ден. Бул двухсторонний. Буну кааласаң ак, кааласаң кара кылып кийип ал деңиз. Ооба. Анан бул шубаларыбыз аз эле калган, 4500дөн. Бул дубленкабыз 2500. Ошондой эле азыркы көрсөткөн курткалардын мына аябай көп расцветкалары, размерлери 56га чейин размерлери бар, 56, 58ге чейин. Баалары 2500ден. Мына караңыздар. Түрүнөн. Түрү. Осенний вариантта түрү. Ошондой мосон койчу? Ооба, булар баасы 2800дөн. Зараныкы прям сонун качествода. Бунун эки модели бар экен, моундай модели дагы бар экен. Темно серый, светло серый. Да, скидка болуп аткан мындай плащевка, ветровкабыз бар, как стиле рубашка ветровкабыз. Бунун баасы, айта берейинби, чочубайсыңарбы, 500 рубльден болгону, 500 рубль. Всего лишь 500 рублей? Да, ветровка, стиле рубашка, ветровка. Сага. Размерлери бар, келип кийип көрүп алсаңыздар болот, болгону 500 рубльден. Мына, мекендештер, караңыздар, мынакей цветтери, ар кандай цветтери бар. Ооба, модель оверсайз, келип кийип көрүп алыңыздар, эжелер, сиңдилер. Бул курткаларыбыз 2500-ден. Бул верблюжий шерсть ичи, бунун да размерлери бар, 2500-дөн. Ошондой эле жанагы көрсөткөн моундай сонун болгон курткаларыбыз бар, булар 2800-дөн. Зарыңк. Прям пекин фабричный, аябай жакшы качествода. Материалдары 100% кашемир. Көрүп атасыздар, түрлөрү ар кандай, модельдери, цветтери түрүнөн. Келип кийип көрүп алганга эмне жетсин, э? Келип кийип көрүп ала бериңиздер. Сонун сонун модельдери бар. Ошондой эле мындай полузамок кофталарыбыз бар, 1500-дөн. Мына бул жерде дагы бар полузамок кофталарыбыздын. Булар узуну 1800-дөн, как туника болуп кеткендери, а могу кыскалары 1500-дөн. Бул жердеги толстовкаларыбыз 1300-дөн. Мына караңыздар, толстовкалардын да түрүнөн, капюшону менен, капюшону жогу, полузамок, полный замок. Булар да 1300-дөн кылып салдык, баарысы 1300-дөн. Ушул жерде илинген, теплый, с начесом, без начесом. Мына материалдар аябай сонун, баарысы 1300-дөн. Мынакей, ичин караңыздар. Бунун түрү бар, моундай болгон бомперлер дагы бар, 1300-дөн тоже. Ичтери моундай болгон мех, расцветкалары менен. Еще ошондой эле алсуу, могул жерде бизде мындай болгон туникалары 850-дөн скидка болуп атат. Ух ты! Баасы 850-дөн. Классно, всего 850 рубльга мындай таппайсыздар. Мындай расцветкасы кофе, бежевый, серый, хаки, азырынча бар баардык расцветкасы. Ошондой эле бул жерде көйнөктөрүбүз бар. Бул көйнөктөр, мына караңыздар. 2000-ден. Түрүнөн, мынакей, азыркы учурда аябай эле мода болуп аткан көйнөктөр го. Ошондой эле бул көйнөктөрүбүз дагы бар, 2000-ден, турецкий көйнөк. Ушул көйнөктөрүбүз Турция, баасы 3000-ден. Моундай көйнөктөрүбүз дагы бар, завязкалары менен, моундай расцветкалары бар. Еще моундай модный көйнөгүбүз бар жаш кыздарыбызга, 2000-ден. Мына расцветкалары, сонун сонун расцветкалары бар. Ошондой эле моундай көйнөктөрүбүз бар, тоже расцветкалары бар, 2000-ден. Ич кийимдерибиз бар бул жакта, костюм шымдар, рубашкалар. Рубашкалардын баардыгы 1500-дөн, сонун рубашкалар, джинсы, клетка, хлопок. Бул жерде дагы бар хлопок. Бул жерде ушундай сонун хлопок кофталарыбыз бар, 1300-дөн. Бунун расцветкалары Ар кандай стилде. Ар кандай стилде, ооба. Мынакей, сонун. Бул любой костюмдун ичинен же болбосо любой джинсы, любой нерсе менен кийип кетсе болот экен. Мына моундай болгон клеш, сонун, теплый, азыркы сезонго кие турган шымдарыбыз бар, болгону 1000 рубльден. Сага ушул спортивныйлар баардыгы же, э? Спортивный шымдардын, ну, серый бар, моундай коричневый, темный серый дегендей, баарысы 1000 рубльден. Жакшы, рахмат. Өзүңөр кандайсыңар? Келгиле. Мынакей, бул шымдардын баарысы 1000 рубльден. Шубаларды бир сыйра айта кеттиң да, ушу калгандарын. Шубаларыбыз аз эле калды. Мына могу акыркы шубалар. Бул акыркы шубалар, булар 2500-дөн. Анан түшүнүп албаңыздар, баары 2500 эмес. Бул биринчиде турган шубабыз, бул шубабыз 2500, бул 2500. Мурункусунда дагы ар бирин чыгарып, бааларын айтып жанагы. Бул дагы 2500. Клиентка, эжеке кийгизип көрбөдүк беле. Бул дагы 2500. Кыздар, бул жерде акыркылар эле калды, алып жетишип калыңыздар. 4200. Ошо баалары ар кандай, баары 2500 деп дагы. Булар 4000ден сатылган, акыркылары калды 3500дөн. Болбосо темада жазылган болчу. Да, булар 5000ден сатылган, акыркылары калды, только белый цвети калды 4000ден. Баягы черныйлар кеттиби? Калбады. Жанакы эки эже алып кетип калдыбы? Ооба, бул жакта кофточкаларыбыз бар, кардигандарыбыз 1500дөн. Ушул жогорудагылар баары эле 1500дөн, кроме мобул 600дөн. А мына юбкаларыбыз бар 1500дөн, юбкалардын баардыгы ошондой эле. Ал бизде скидка болуп атат, мондой болгон сонун двойка асты үстү менен 2000 рубльден. Мессага. Бунун аябай көп расцветкалары бар, мына блеском, без блеск дегендей, черный, кофе, ошондой эле шоколад цвети бар. Могу кызыл неме, блескасы жакшы передаваться этет экен. Мына караңыздар, жанынан блескасы менен. Мондой анан блестящий. Анан мындай коричневый цвети, бежевый, мондой болгон цвет, унутуп калдым цветин, короче, бордовый. Ошондой эле мондой двойкаларыбыз бар, буларыбыз дагы болгону 2000ден болуп жатат юбкалары менен. Ошондой эле бизде дагы бул жерде складтан чыкты, двойкабыз бар экен, бул 1500дөн, баасы 1500, эки эле штук калган юбкасы менен. Эки адам келип алып кетип калыңыздар. Ооба, бул көйнөктөрүбүз 2000ден, голубой, белый, черный цветтери бар экен. Буларыбыз 1500дөн, буларыбыз 2000ден. Анан мындай кофточкаларыбыз бар, азыркы акыркы модада болуп аткан трикотаж, аябай сонун качествода, булардын баасы 1800дөн. Бул кофточкаларыбыз 1500дөн. Булар атлас рубашкаларыбыз да 1500дөн, 1500, 1500 расцветкалары бар. Классический кашемир шымдарыбыз 1700дөн сатылган, азыр болгон баасы 1300дөн. Бул жерге чейин 1300дөн. Могу жынсы шымдарыбыз бар, баалары 2000ден, булар 1800дөн, 1500ден, түрүн алып кийсеңиздер болот. Урматтуу мекендештер, Мадишоп дүкөнүнөн Өлмаскан эжекем сиздерге толук эле маалымат бергени аракет кылды, а мен ошонун баарын экранга чагылдырганы аракет кылдым. Эгерде түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, экранда турган номерге чалыңыздар. Жана Мадишоп дүкөнү 10дон 10го чейин иштейт, дагы бир жолу айта кетейин. Жана номер телефонун жана Инстаграм баракчасын баарын экранга жазып койдум, мекендештер, баса оюнга да катышыңыздар. Семеновская метродон ушул жагынан биринчи выходдон чыгасыздар, чыгып түз басабыз. Тамашага салып кыздар сүйлөсө. Айымдар, өзү Мадишоп дүкөнүн жолду көрсөтсөк алыс экен дегендер бар экен. Өзү мына ушул эле домдо, мына көрүп турасыздар, ушул жерден дагы кесип өтсө болот жолду, бирок мен сиздердин башыңыздарды айландырбай, түз эле жолду көрсөтөйүн. Кызганычтын нуру жанат жүзүмө. Мына ушул пешеходдон өтөсүздөр, светофордон кесип аркы бетине мына ушул домго барабыз. Таштаганга аргам жок, айласыздан баш эмес. Мына айымдар, жана кесип өтсө болот деген ушул пешеходдон өтсө болот. Тамашага салып кыздар сүйлөсө. Айымдар, мына ушул дом быта ломбард деген жазуудан подвалга түшөсүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин да документтериңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва, Казакстан кирди чыкты кылууга тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Бакыт агам сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерге жардам берет. Регистрацияңыз бүтүп калса жасап берет. А баса регистрация жасап бергенде келгениңизде жасап бербейт. Жолдо ошо границага жеткенге чейин бир күндүк регистрация жасап берип, жолдон сиздерди жакшы алып барып алып келет. Андыктан Москва, Казакстан кирди чыкты кылам десеңиздер, анда Бакыт агама кайрылыңыздар.